Болбойт, жамаат. Бүгүн 9-мартта ушул Абай байкенин корозунан эки токту алып атабыз. Энеси ушул кой. Атап Нүкөш байкенин корозунан келген тимуровский матка. Токтулар Хаят деген кочкордун кыздары, Хаяттын кыздары. Ушул бүгүн соода болду, Кудай буюрса, 14 000 доллар болду. Акча сизге буйрусун. Буйрусун. Ошол Кудай буйруп, ушул биз дагы ушул койдон береке табайлы деп байке бизге берип атат, Абай байке. Береке болсун бизде дагы. Жакшы тойлордон алгыла, буюрса, Кудай буюрса, мына Мадис Грозныйга кошомдоп атат кочкорго. Жакшы кочкор алышкан булар дагы. Булар менен ошого жакшы маркалардан жакшы той алгыла, Мадис, Кудай буюрса. Ушун Кыргызстан козуларына туура берсин, Кудай буюрса. Ошо берекем чарба. Сизге дагы, ооба. Буйрусун, а? Бизге да. Болду, салам.